Кызылай районунун Талдысуу айылында дагы бир жаңы көчө пайда болду. Каскатар тизилген, окшош тамдар салынып, курулуш иштери кызуу жүрүп жаткан кези. Бул мен турган бөлмө, эсеп үчүн бөлмө же. Бул жерде эки сериал спектакль көтөрүлдү. Электр суу болгон. Парой атап ийе. Бул бөлмө же конок үйү, конок бөлмө же. Мына парой атап ийе бүттү. Электр суу бүттү. Ава алмаштыруу үчүн вентиляциялар бар, коюлган. Эшиктер орнотулду. Пол бүткөрүлдү. Эми жакында краскалоо алдында турабыз. Бул жер менин турган жерлер коридор болуп эсептелет. Коридордон кийин бул жагында кухня бар. Кухнянда котел бардыгы паровой отопление сыйыйт. Бул жагында дагы эсептөө бөлмөсү бар бир чоң. Бул жерге дагы бир эшиктер коюлду. Талапка жооп бере турган электр эшиктер коюлган. Ар бир бөлмө өзүнчө автоматта отурат. Ар бир бөлмө өзүнчө туташтырылган. Жашоо үчүн керектелүүчү жалпы аянты 64 квадрат метрди түзгөн 4 бөлмөлүү бул үйлөрдүн курулушу май айынын орто ченинде башталып, азыркы учурда колдонулууга берилүүгө даяр болуп калган чагы. Анткени өзүңүздөр көрүп тургандай, бул үйлөрдүн ички оңдоп түзөө иштери 90% бүтүрүлгөн. Азыркы учурда 7 үйдүн курулушу толук бүтүп калды. Дагы 4 үйдүн курулушу башталганы турат. Жалпы 11 турак жайдын баары Памирден жер которуп, тарыхый мекени Кыргызстанда отурукташууну каалаган боордошторго берилет. Майдын 15-леринен баштап ушул үйлөрдү башталганга капсуласы биринчиден салынып, бул жерден губернатор келип, жергиликтүү эл өкмөттүн өкүлдөрү келип жардам беришип, бул жумуш башталды. Ушул азыр өзүңүздөр көрүп аткан аянтчада илгери эски союз учурундагы гараждар болчу. Азыр эми мына 7 үй турат. Ушул жерде 7 үйдүн баары тең 90%ге бүтүп калды. Биздин оюбузча дагы 4 үй ушул жылдын аягына чейин ордун алат ушул жерден. Ошол менен жалпысынан бизде 11 үй памирлик кыргыздарды ушул жерден азыр Нарында жашап аткан, Сары Моголдо жашап аткан кыргыздарды бул жерге көчүрүп келип, бир айыл кылып жашатканга мүмкүнчүлүк болот. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик миграция кызматы тарабынан демилгеленип аткарылып жаткан бул ишти жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да колдоого алышып, курулуш башталгандан бери көмөктөшүп келет. Бул жерде бизде муниципалдык менчикте турган 1 гектар 20 соттук жерибизди элдик жыйындын негизинде боордоштор келиптир деп элдик жыйында макулдугу менен ушул жерди бөлүп бергенбиз. Былтыркы жылы ушу 7 үйгө 10 миллион сомго тендер коюлду эле. Мына өзүңүздөр көргөндөй азыр бүтүү алдында турат. Быйылкы жылы дагы мамлекет тарабынан дагы 10 миллион сом бөлүнүп, ага дагы 4 үйдүн тендери бүттү. Кудай кааласа 2-3 күндө башталат. 2,5 миллион сомго освещениясы, жолдору 12 миллион сомдук иш аткарылды. Дагы 7,5 миллиондук иш аткарылат эми. Кудай кааласа ушу октябрь айына бүтөбүз деген ниет кылып атабыз. Талдысуу айылы 1978 жылы негизделген. Деңиз деңгээлинен 3150 метр бийиктикте жайгашкан. Бийик толуу аймактан көчүп келген боордошторду алгач Кыргызстандын климатына көндүрүп алуу үчүн атайын ушул тарап тандалып алынган. Бул үйлөр түбөлүккө берилбейт. Памирлик кыргыздарга бул Памирден Кыргызстанга келип, ушул жерге отурукташып, адам Кыргызстандын мыйзамына көнүп, бул жердеги жашоо шартына көнгөндөн кийин алар же Кыргызстандын жарандыгына берген көзлөрүн укугу бар. Же бөлөк жерге көчүп кетип, жылуураак жакка жашаймынбы, же шарты бөлөк жакка жашайм, же шаарга жашайм десе, ал өз ыктыяры менен кете бергенге өзлөрүн жолунда да. Ал эми бул жер алар Памир жергесинен келгенден кийин кенен кесир бир жыл болобу, эки жыл болобу, үч жыл болобу ушул жерде жатып адаптация болуп, андан кийин анан өзүнүн жолун тапканга ушундай центр болуп жасалып атат. Тарыхый мекенге журт которуп келген боордоштордун башкы максаты балдарына билим тарбия берүү, кесипке үйрөтүп келечегине кам көрүү. Ал үчүн шарттар түзүлүп, Алай районунун Сары Могол айылына жайгашкан боордошторда жаңы окуу жылынын башталышы менен мектепке барып, биринчи класстан билим алууну улантышууда. Биринчи класска шаңыр болдук. Эми окуп жатабыз мугалимдерибизде.
кичкене окутуп жатат. Ошо. 14 жаштагы Анаргүл дарыгер болууну кыялданчуу. Памирде билим алууга шарт жок. Андан улам ата-энеси жаш кыздын келечегине кам көрүп, атайын Кыргызстанга алып келген. Балдарыбызды апарып мектепке берели, илим таанып калсындар деп келгенбиз. Билтир келип мектепке берди керек, окугандан кийин карантин болуп, önce мектептери калды деп жабылып. Билим алууга ынтызар болгон окуучулар жаңы окуу жылын чыдамсыздык менен күтүштү. Эми мынтип китеп кабын колуна алып, ар күнү сабакка ашыгат. Бул класста 7 жаштан 17 жашка чейинки улан кыздар окушат. Карантинге чейин да мектепке барышып, сабактарды бир топ өздөштүрүп калышкан. Жаңы окуу жылынын башталышы менен кайрадан билим алууну улантышууда. Акак, калак, ала, алка. Мен сизди таңгалатып үйрөнүп калдык. Эжекебиз жакшы эле окутат. Нияз менен Пияз карасаңар Ниязди арчып жатып Пиязди көзүнөн жашы агып тур. Чынбайсың ким болсун? Футболчу. Мен өткөн кышта келдим, ошондон бери окуп үйрөндүм. Жакшы окудум, таңгаларды үйрөндүм. Ал жакта афган тилде окуган зарапча мындай буякча орусча дегендей экен да. Окуучулар негизинен сабакка дилгир, айрыкча кол жазмалары сулуу. Азырынча баары чогуу тездетилген атайын программа менен окуп жатышат. Андан соң сабакты өздөштүрүүсүнө жараша жаш өзгөчөлүгүнө карап башка класстарга которулушат. Биринчи мына даярдоо классы боюнча окуттук, даярдоо классынын программасы боюнча былтыркы жылы. Эми быйылкы жылы биринчи класстын программасы менен окутуп атабыз. Эми бир окуткандан кийин эми жаш өзгөчөлүгүнө жараша буларда дагы жанагындай сабак өздөштүрүшү ар түрдүү болуп атат. Жакшы окугандарыны жанында конкурстун негизинде 4-5 класстарга өзүн жашына жараша жылдырабыз. Анан жанагындай эме кылгандарыны 46-47 жашка чыгып кылгандарын буларга тамга үйрөтүп, санды кошкондо алганды барын үйрөтүп коюп, анан чыгып кетип атат бардык. Билим берүү министрлиги тарабынан атайын программа иштелип чыгып, тездетилген темпте окутуу караштырылган. Мисалы, нарындагы балдардын окуусун алып көрө турган болсок, ошо бир жылда эле 3 классты же 4 классты бүткөн мындай окуучулар болду да. Себеби дегенде булардын баягы көпчүлүгү дилгер болушат экен, баягы билимге суусап келишкен. Ошол тез-тез өздөштүрүп эле уже биринчи жылы эле 4-чү классты бүткөн окуучулар да болду да. Белгилей кетсек, Памирден Алай районуна өткөн жылдын декабрь айында 11 үй бүлө көчүп келген. Учурда алардын саны 51. Алар убактылуу айылдагы эски мектептин имаратында жашоо кечиришүүдө. Бир бала, бир кызым бар. Балам го кичик, кызым окуйт. Ошо биринчи класста. Ошо баарыбыз эле окуйбуз биринчи класста. Чөнки тамга таанып калды. Жакшы эле эмне деп. Баары жогуз мамлекет берип жатат. Бизге жер берсе, бизге үй салып берсе, хоп. Ал жакта келе турган туугандарыбыз да бар. Алар да келсе, анан ушундай Кыргызстанда биз да силердин капталыңарда бир колтуңарда дегендей памирликтер болуп отуруп калсак, жайгашып мына Түркияда төрт үйлүү кыргыз бар, ошол жакка жайгашып калгандай деген үмүттөрүбүз биздики чоң. Мамлекет тарабынан памирлик кыргыздар колдоого алынып, турмуш тиричилик муктаждыктары чечилип келет. Мүмкүнчүлүккө жараша шарттар түзүлдү. Эми албетте өтө жакшы шарт деп айта албайбыз, эми кандай болгон жерде да жашаганга толук мүмкүнчүлүктөрү бар. Жашаганга керектүү бүт буюмдары алынып берилген, үйгө тиричиликке керектүү тамак аштары бюджеттин эсебинен чечилген, бул берилип атат. Атайын программанын алкагында мынтип турак жай менен камсыздоого да алынып жатат. Буюрса октябрь айларынын аяктарында алардын бир бөлүгү жаңы бүткөн үйлөргө киргизилмекчи. Биринчи кезекте баягы 2017 жылы келген нарында жашап аткандарга карайбыз. Андан арткандарын анан булар Алайдагы азыр жашап аткан үй бүлөлөрүн баягы биздин оюбуз боюнча эми азырынча пландап атабыз. Жанагы көп балалуу үй бүлөлөргө биринчи кезекте берсекпи деген ой болуп атат да. Ошол жагын караштырабыз. Анан карап келе турган болсок, мисалы бир үйдө 2 же 3 мындай аз сандагы үй бүлөлөр да бар экен. Ошолорду ирилештирип эле мындай чогуу жашоо сунушун дагы киргизип көрөлү деп атабыз. Белгилей кетсек, Афганистандын Памиринен балдарын окутуу максатында алгач 2017 жылы 33 адам алынып келинген. Андан кийин өз жолу менен келгендер да арбып жатат. Учурда Кыргызстандагы боордоштордун саны 102 жетти. Алар Нарын, Чүй, Ош облустарынын аймактарында жашоо кечиришүүдө.